Саламатсыздарбы туугандар, мен силер менен Бекиев Эмил Маликович. Бүгүнкү темабыз ушул кечеги Ысык Көл областына биздин Ысык Көл көлүбүздүн Адахан Кимсанбаев ошол жактан агитацияны баштайын десе, ошол Ысык Көлдүн көпөстөрү бандиттерди азыркы Садыр Зектин жүгүндүлөр, мындай айткандачы. Адахан Кимсанбаевдин алдын тосушуп, агитация кылдырганга уруксат бербептир. Коркутушуп, үйүңөрдөртөбүз, бунтип, бул жакшылыкка алып келбейт. Мен азыркы учурда мен ушул Америка Кошмо Штатынын Москвадагы посольствосуна келдим. Келген себебим мен кат жөнөтөйүн отам Америка Кошмо Штатына, жаңы президентке Байденге, господин Байденге. Себеби биздин мамлекетти зектер, бандиттер басып алышты, мындай айткандачы. Ошого байланыштуу азыркы мыйзамсыз чыгып келген Садыр Нуркожоевич ЗГКбыз ушу өз аракеттери менен бийликти басып алып, 6,5 миллион элдин сөзүн укпай, өз билгенин кылып, президенттикке аттанды. Мен ушу Садыр Нуркожоевичке кайрылам. Сиз заключенныйсыз, сиз актай элексиз. Себеби бир түндө актаганга болбойт бул нерсени. 3 жыл, 4 жыл процесс кетет сиз акташ үчүн. Ошондо да ак болсоңуз, ошон үчүн өз ыкчагыңыз менен президент талапкериңизди алып салыңыз. Мен сизге талап кылам. Талап кылбасам айтам, күчүм жетпес, ушу акыры ушу Европадагы газки трибуналга чейин барам. Жиниме тие берсеңиз, көпөстөрүңүздү жийип коюң, мен айтып коеюн. Мен сизден корккон эмесмин, коркпойм да. Сизге окшогон зек президенттерди мындай айтканда признавать этпейм. Сиз зексиз, түшүнүп атасызбы? Ошон үчүн туугандар, ушул фанаттарын айтып кетейин, ушу Садыр Нуркожоевичтин. Азыр мен келип чыктым, консультация алып чыктым. Мен кичине англис тилден кичине сакала-макала ойлам. Ошон үчүн переводчик керек экен, переводчик менен киришим керек экен. Биздеги мамлекеттик уровендеги сакалалар бери келсе вообще эле макала сакала болуп калат экен да. Ошон үчүн азыркы бийлик, зектердин бийлиги мыйзамсыз. Ошон үчүн ошого жол берген эл күнөөлүү. Биз өзүбүз күнөөлүү. Ушу зектерге 5-октябрь күнү ушу зектерге даяр кылып берип койгон биз күнөөлүүбүз өзүбүзчү. Ошону Садыр ЗКбызды түрмөдөн алып чыккан 200 адам ошол эле ташип, ошонун баардыгы камалыш керек. Убакыт саат саясий баа берилиш керек, юридикалык баа да берилиш керек. Булардын биринчи попыткасы эмес, булардын бул 3-чү попыткасы мамлекетти басып алыш үчүн. Булар рецидивисттер, мындай айткандачы. Ошон үчүн туугандар, мен дагы айтып кетерим. Ак ниет коому, биз Адахан Кимсанбаевди колдогонбуз, колдой беребиз, дагы колдойт. Дагы ушинтип пут тосо турган болсоңор, ошо көпөстөрдү айтып коеюн. Ошо жүгүндүлөрдү айтып коеюн. Не выездно кылып коем мен, жиниме тие бербегиле менинчи. Не выездно Кыргызстандан чыккыс кылып коем, башка мамлекетке киргиз кылып коем. Ар бириңиз списогуң бар мендечи. Ошон үчүн Садыр акага айтып кетейин, талапкериңизди алып салыңыз. Сиз зек адамсыз, заключенный президент болбойт, мен сизге айтып коеюн. Туугандар, бардыгына таратыңыздар, себеби бул маалымат бардыгына кетиш керек. Ошон үчүн 10 январь күнү 2021 татыктуу президентиңер тандагыла. Зектен башкасынан бардыгын голосовать этсеңер, только зекти голосовать этпегиле. Бул зек түрмөгө барып отуруш керек, мамлекетти басып алган үчүн дагы 10 жыл отуруш керек, ошондо 17 жыл өмүр бою түрмөдө өтөт. Ошонун жанындагы ким алып чыгып, ошо соучастникте бардыгы камалыш керек. Туугандар, саламатта калыңыздар. Мен силер менен Бекиев Эмил, мен дагы чыгам эфирге. Пока.